Кайың барбы, кыргыз балта чаппаган. Кыр жон барбы, кыргыз кыргын таппаган. Кылымдарга аты калбай өчөрдө, кыргыз элин кыраан манас сактаган. Кыргыздар Борбордук Азиядагы эң байыркы калктарынын бири. Алгач кыргыз деген этноним биздин заманга чейинки 201-жылы Кытай жылнаамаларында айтылат. Ошол мезгилде өзүнүн мамлекеттүүлүгүн түптөгөн кыргыздар замандын башында байыркы хунну мамлекетинин курамында жашаган жана улуу көч толкунуна да катышкан. Биздин замандын 6-кылымында Енесайда кыргыз хандыгы калыптанып, бабабыз Барсбек Инанчу алт тегиндин тушунда кубаттуу мамлекетке айланган. Ал эми 8-кылымда болсо кыргыз каганаты улуу кыргыз мамлекетине айланып, Борбордук Азияны 80 жыл бийлеп турганы тарыхый булактарда аныкталган. Тилекке каршы кийинки доорлордо ынтымагыбыз бузулуп, ыркыбыз кетип, кыргыздар чачылып, мамлекеттүүлүгүн жоготуп. Бирок 1000 жылдар бою эгемендүүлүк үчүн күрөшүп келди. 2003-жылы Бириккен Улуттар Уюмунун колдоосу менен кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн 2200 жылдыгы үзүрлүү белгиленди. Элибиздин тарыхы бай. Чыгаан инсандар ар дайым элибизди бириктирип, ынтымакка чакырып, мекенчилдикке үндөп келген. Эпикалык жана элдик баатырлар Айкөл Манастан баштап Барсбек Кагандын, Мухаммед Кыргыздын, Кубат бейдин, Атаке Баатырдын, Нүсүп бейдин, Тайлак Баатырдын, Ормон хандын, Алымбек Татканын, Исхак хандын, Байтик Баатырдын, Шабдан Баатырдын жана башкалардын ишмердиктеринин эл үчүн кылган иши, маани маңызы дал ушунда жатат. Алардын арасында кыргыз урууларынын эркиндигин сактаган Акылман Канеке жана жоого каршы аттанган баатыр кыздарыбыз Кыз Сайкал, Жаңыл Мырза сыяктуу аялзаттар бар. Кыргыз тарыхында өзгөчө көрүнүктүү орун Тоо канышасы, Чыгыштын жылдызы Курманжан Даткага таандык. Мусулман дүйнөсүнүн тарыхында Курманжан Даткадай мамлекеттик ишмердин аял затынан чыгышы кайталангыс сейрек көрүнүш. Ош шаары 3000 жылдык тарыхы бар байыркы кала. Ош шаарына жакын Орке айылы жайгашкан. Орке айылында мал жандуу көчмөн адам Маматбайдын үй бүлөсүндө 1811-жылы Курманжан жарык дүйнөгө келген. Кыргыздарда адамдын келечек тагдыры тууралуу ар кандай ишенимдер бар. Киндик энеси ошондо көз ачыктык кылып, анын келечеги кең, жолу жарык болорун алдын ала айткан экен. Бул окуя Курман айт күнү мусулман майрамынын учурунда болуп,
Ошондон улам ага Курманжан ысмы ыйгарылган. Курманжандын атасы Маматбай Муңгуш уруусунун жапалак уругунан чыккан мал мүлктүү бардарадан болгон. 19-кылымдын башында эле ал жапалак айылына жакын жайгашкан өзүнүн аштык айдоочу жерине арык тартып суу чыгарган. Мында ага Ак Буура суусунун төрүндөгү ондогон танап жер таандык эле. Маматбай кызы Курманжан элдик каада салттардын, адат нарктардын негизинде тарбияланганы шексиз. Көчмөндүү турмуш, тынымсыз согуштар, жашоо үчүн күрөш жана жаратылыштын өзү кыргыз аялдарынын ачык айрым болушуна, жүзүн жаап жашырбай, чүмкөнбөй жүрүшүнө жол берген. Курманжан өткүр мүнөзүнүн калыптанышында анын эч нерседен жалтанбаган мүнөзү, көбүнесе жаратылышынан болгондой. Негизи көбүнчө эркек балдары менен бирге ойноп чоңойгондуктан пайда болгондур. Жайкысын Маматбай тууган уругу менен Алай өрөөнүндөгү Нура жайлоолорунан тартып, Кытайга чектеш Көк сууга чейин көчүп конуп жүрүшкөн. Кашкар тараптан бул жака Жоош уругунун бии Төрөкул баш болгон көчмөн кыргыздар жайлолуп келишчү. Маматбай менен Төрөкулдун үй бүлөлөрү жакындашып, жакшы мамиле түзүшкөн. Ошондуктан Маматбай менен Төрөкул акыры ата бабалардан калган салттуулап бешик куда болушат. Башкача айтканда, Курманжанды али бешиктеги кезинде Төрөкулдун уулу Кулсейитке кудалап коюшкан. Курманжанды 18 жашка чыкканда Кулсейитке күйөөгө беришет. Эл арасында айтылып калган аңыз кепке караганда, тойболордун алдында Курманжан өз энесине мындай дептир: "Мен кыз болсом дагы адаммын да. Силер менин ата-энем болуп туруп, мени буюм катары берүүгө жана мен үчүн калың алууга акыңар жок. Силер айткандай каада салттарды Кудай ойлоп тапкан эмес, аны адамдар ойлоп чыгарышкан. Мен дагы жандуу адаммын. Менин жүрөгүм жана жан дүйнөм бар. Мен Кулсейитти сүйбөйм." Кызынын өжөрүлүгүн жана эч нерседен кайра тартпаган өткүр мүнөзүн жакшы билген энесинин мунукканда абдан эсейки болгон. Ал эгерде Курманжан эрин таштап кетсе, анда биз элдин бетин кантип карайбыз? Алган калыңды кайтарып бере алабызбы? Деп кайгырган. Курманжан барган жерде өз бактысын таба алган эмес. Кайын журтта жүргөн кезде ал туулуп өскөн айылын эңсеп, мындайча арман ырын жараткан экен. Көтөрүлүп күн чыкса, көлөкөлөр талы жок. Жаз жадырап келгенде гүлдөй турган багы жок. Асмандагы жетиген мени менен сегизби? Тагдыры шортуу Курманжан, тийгениң сенин теңиңби? Жүйүнү бош күйөөсү көңүлүнө төп келбеген Курманжан аны чанып, жыл айланбай түн жамынып качып чыгып, жолдо далай азап тартып айылына араң жеткен. Алыс жолдун ар кандай шарттарын көргөн Курманжан мындай арман айтыптыр: Сагызган учуп кара ойго түштү. Сан жапалак көзүмдөн ушту. Кекилик учуп кең ойго түштү. Кең жапалак көзүмдөн ушту. Өзүм туруп жасаган көжөм, сагындым абдан жапалак жерин. Арманым болбос көжөңдү ичсем. Анын булгаганы ал кезде дагы элдик каада салтка такыр жатпаган жаман жорук катары каралмак. Бирок ал ушак айыңдан, айыптан айбыккан жок. Өз жерине кайтуу Курманжандын тагдырын кескин өзгөрттү. Арине салтта жок бул жорук агайын туугандарды таң калтырып, ар кандай айың кептерди жаратты. Мындай жорукту алар эч качан көргөн да, уккан да эмес. Уруу аксакалдары, жергиликтүү молдолор жана жакын туугандар кандай айла кылууну, кандай чечим кабыл алууну билбей баштары маң болду. Башка жаш кыздар дагы анын жолун жолдойт деп чочулашкан.
Тилеке Баатырдын Ажы бийдин урпагы адыгине Асан бийдин уулу Алымбек Татка бүтүндөй Фергана өрөөнүндөгү өтө кадыр барктуу, таасирдүү жана бай адамдардын бири болчу. 27 жаштагы курагында аны Коконго Мадалы ханга кызмат кылууга чакырышкан. 31 жашка келгенде Алымбек Датка, кыргызча айтканда акыйкат башкаруучу мансап мартабасына арзыйт. Ал эми кийинки 1832 жылы ага Анжиан вилаетинин акими, беги мансабын ыйгарышкан. Аталган вилаетке ал кезде түштүктөгү кыргыз аймактарынын кыйла бөлүгү карачу. Ал Анжияндын акими болуп турган кезде Ош шаарында Самарканд менен Бухарадагы ажайып кооз имараттардан кем эмес заңгыраган көркөмдүү медресе курдурган. Ал медреседе чыгыштын ири шаарларынан атайылап чакыртылган өтө билимдүү диний ишмерлер сабак беришчү. Демек, Алымбек Татка аймакта илим билимдин өнүгүшү үчүн кам көргөн. Алымбек Татка медресе салдырып, ошондо 6-дан 12-ге чейин бала окуш экен ар бир өжүрөдө. Пайгамбар жашына тактап туруп 63 класс кылып, 5тен бала кылса 300дөн ашык баланы окутуп өз эсебинен чыгарып турган. Салтта жок жоругу тууралуу кабар дүт акыры Алымбек Таткага да жетет. Бул мурда кулак угуп көз көрбөгөн ыйык Курандын мусулмандык жол жоболоруна жат көрүнүш эле. Көп өтпөй Алымбек Татка Кокондон келе жатып жан жигиттери менен бирге жайлоодогу Маматбайдын айылына кирип келди. Ал жердеги айыл аксакалдары менен сүйлөшүп, кыздын кыялына ого өтөр таң кала баштаган Алымбек Курманжанды отурган жерине чакыртыптыр. Курманжан менен таанышып сүйлөшкөн соң, Алымбек Татка анын сулуулугуна, акылынын тунуктугуна, эч нерседен жалтанбаган өткүрлүгүнө, жамбас кайратына баа берет. Курманжандын таамай айткан жооптору, Курандагы жол жобону, шариятты жакшы билгендиги Алымбектин ага карата арзуусун ого бетер күчөттү. Ал мезгилде кол алдындагы адамдардын тагдырын чечүү Алымбек Татканын колунда болгондуктан, ал бийлигине таянып, Курманжанды мурдагы күйөөсү Кулсейиттен ажыратып алган. Датка Курманжандын кайын журтуна калыңды кайтартып, аларды дагы ыраазы кылган. 2 айдан соң Көк жайык өрөөндөгү Жапалак айылына айдаган малы арбын, төөлөргө сылай жүктөгөн дүнүйө мүлкү, жүгү бар керуен келип түштү. Адыгине уруусунун башкаруучусу кадимки Алымбек Татка, Кокон ханынын алайдагы таянар тоосу, Анжияндын акими, Жапалак уругунан чыккан Маматбайга аянбай көп тартуу жөнөткөн. Алымбек өзүнүн жуусуларын жиберип, аксакалдуу карыя атадан Өжөр кызы Курманжанды күйөөгө берүүнү суранган. Курманжан алай элинин оозуна тез эле алынды. Деринен тубаса касиеттүү аялзат экендиги, акылы тетиктиги менен Кокондогу орду иштеринен чолоосу тийбеген Алымбекке алайды башкарууга жардамдашып, күйөөсүнүн үзүлгөнүн улап, чачылганын жыйнай алды. Курманжан Алымбек Татканын алайдагы ишин кадимкидей жөнгө салып кете алган.
Алымбек татка ата бабалардын баскан жолуна, бай тарыхына ар дайым кызыкчу. Андыктан ал санжырачыларды өз айланасына топтоп, кыргыздын тарыхын жаштарга жакшылап үйрөтүүгө, өзү да билбегенин билүүгө умтулган. Санжыра боюнча кыргыздар 3 канаттан түптөлүп 40 уруудан турат. 40 уруу кыргыз деп аталганы ошондон. Алымбек татка ушул уруулардын башын канткенде бириктирем, ынтымагын канткенде чыңдайм деп санаа тартчу. Алымбек татканын купуя тилеги башка деле. Ал кыргызды эч бир хандыкка бийлетпей, көз каранды кылбай, өз бетинче мамлекет түзүүнү өмүр бою көксөгөн. Анын андай артыкча сапаттары бийлик жүргүзүү өнөрү акырындап зайыбы Курманжанга да өткөн. Кокон ханы Мадалы тактыдан кеткен соң Сафит Булан мазарында кыргыздар Шералыны хан көтөрүшкөн. 1842 жылы Алымбек татка менен Курманжан Шералы ханды куттуктоо үчүн Коконго келишет. Ордодо Курманжан хандын энеси Жаркын айым менен сырдаш болуп калат. Бул сырдаштык Алымбек татка менен Курманжандын кийинки тагдырына зор таасирин тийгизди. Ар дайым кара жанын карч уруп, калайыктын камын жеген Алымбек татка үйүнөн тез-тез алыскы сапарга аттанып кетчү. Мындай учурларда ал бардык ишти Курманжанга тапшырар эле. Тубаса акылдуу аял Курманжан кандай маселе болбосун Алымбек татканын атынан чечүүчү. Ошондуктан эл арасында ал жөнүндө бардык маселелерди чече ала тургандыгы, түгүл адилет чечим чыгарары тууралуу жакшы сөздөр айтыла баштаган. Бир жолу Алымбек татка зайыбына күмүш саптуу камчы берип жатып, бул камчы менин ата бабамдан калган, муну жоготпо, дайыма колуңда болсун дептир. Камчыны кармаган адам эл башкарат, ушуну эсиңен чыгарба. Эл бул баладай, кээде эдиреңдеп баш бербей кетпеш үчүн жазалоого туура келет деген экен. Ичи жылып катуу толкунданган Курманжан күйөөсүнөн бир гана нерсе суранды. Эгерде анын өмүрүнө коркунуч туудурган кыйын кырдаал түзүлүп калса, аялы ага ушул күмүш саптуу камчыны жиберет. Ошондо тезинен эч кармалбай жана эч ойлонбой алайга кайтышы керек. Ошол сырдуу камчы кийин далай жолу Алымбек татканы кабилет келчү кырсыктардан куткарды. Алымбек татка 1840-1860 жылдардын башында Кокон хандыгындагы олуттуу окуялардын бардыгына катышканы калетсиз. Анткени анжияндык жана алайлык кыргыздардын эң кадыр барктуу жол башчысы, таанымал мамлекеттик ишмерге айланган Алымбек татка аралашмайын, Кокон хандыгында бир да маселе чечилмек эмес. Түгүл Кашкардагы кочолордун кыймылына да колдоо көрсөтүп турган. Ушул жылдары Алымбек татка Кокон хандыгында такты менен таажынын тагдырын чечкен таасирдүү инсандардын бири болгон. Албетте, анын атак даңкы айрым бир тактыга жакын тымыздын душмандарынын тынчын алган. Акыры алар куйтулук кылып, Алымбек татканы тындым кылып, жандары жай алды. 1862 жылы болгон кезектеги орду козголоңуна Коконго барбаңыз деген Курманжандын өтүнүчүн Алымбек уккан жок. Жүрөгү жамандыкты сезген Курманжан алайда сыздап кала берди. Ала Тоо округунун аскердик акими Колпаковскийдин билдирүүсүнөн Бухара эмиринин жардам аркасында Кокондун тактысын кайрадан Кудайыр хан ээледи жана бул козголоңдун учурунда мындан бир аз мурдараак Малаханды өлтүргөн кишилердин көбү өлүм жазасына тартылды. Айтылуу Алымбек дагы тындым кылынды.
Кыргыз уруу башчыларынын чыгаандарынын бири Алымбек Датка кыянат кылган адамдардын айынан көз жумду. Кыргыздардын өз алдынча мамлекетин түзүү идеясы жана аракети ишке ашпай калды. Шерали хан чокойун унутуп, Кокондун ордосун кайра кутумчулар, мамлекеттин келечегин ойлобогон адамдар ээлеп алып, Шерали ханды өлтүрүп, баласын Кудайыр ханды коюп койгон. Мына ошол мезгилде Жаркын айым, Курманжан Датка Кокон ордосунда бооз үйлөрдү тигип, ушул кыргыз айымдары биригип отуруп туруп, ошол мезгилде көп маселелерди чечкен. Бухаранын эмири Саид Мусафар ад-Дин тактан кулатылган Кудайыр ханга колдоо көрсөтүп, көп аскери менен Ошко чейин жете келди жана Мады чебин камалады. Курманжандын акылман аял экенине ынанган эмир өз жан жөкөрлөрүнүн каршы болгонуна карабастан, ага Датка мартабасын ыйгарууну ылайык көрдү. Ошентип Курманжан Бухара эмиринен расмий түрдө Датка мансабын алып, Алымбек Датканын мыйзамдуу мураскери болуп калды. 2,5 тысячелетия назад в борьбе с персидскими царями прославилась царица Тамирис, правительница саков. И вот спустя 2,5 тысячелетия примерно такого же калибра фигура появляется на Алае. Это Курманжан Датха. Она уважаемая родоправительница, переняв наследство власть от своего мужа Алымбека Датхи. Кудайыр хан аргасыздан душманынын аялын Жесир Курманжанды сылык сыпа кабыл алууга мажбур болду. Алага кымкап чапанында тартуулайт. Бухара менен Кокондун тарыхында, дегеле Орто Азияда аял киши алгачкы жолу исламдын эки түркүгү тарабынан расмий түрдө башкаруучу болуп дайындалган. Датка деген наамды алып, бир чөлкөмдү башкарышы бул өзүнчө эле жаңылык эле. Бул Кокон хандыгынын тарыхындагы жападан жалгыз бүткүл мусулмандар дүйнөсүндө чанда жолугуучу көрүнүш болгон. Курманжан алгачкы күндөрдөн тартып эле Алайды гана башкаруу менен чектелбей, жалпы анжияндык кыргыздардын тагдырын дагы өз колуна алган. Ал эл берген бийликке жетип, урук туугандардын, айрыкча уулдарынын колдоосуна татыктуу болгон. Ошентип Курманжан аймактын такты таажысыз ханышасына айланды. Ушул жылдары Орус империясы акырындап Кыргызстандын түндүгүн жана Кокон хандыгынын ээликтерин каратып келе жаткан эле. 1873 жылдын жаз жай айларында Кокон хандыгына каршы элдик боштондук кыймылынын кубаттуу толкуну башталды. Алайлык кыргыздардын толкундоолору жалпы элдик көтөрүлүштүн алгачкы эпкини болгон. Көтөрүлүшкө Бостон уруусунан чыккан кыргыз өзүн Полотхан атаган Исхак Хасан уулу жол башчылык кылат. 1873 жылы жазында Алабукадагы Сафит Булан мазарында кыргыздар аны ак кийизге олтургузуп хан көтөрүшкөн. Көтөрүлүшчүлөр көп өтпөй Коконду ээлешти. Орус падыша өкмөтү өз ара келишимдеги милдеттенмесине ылайык Кокон хандыгынын аймагына ханга колдоо көрсөтүү үчүн өз аскерлерин киргизди. Көтөрүлүшкө чыккан элге эми Кокондук жана Россиялык аскерлерге каршы күрөшүүгө туура келди. Полотхан менен Курманжандын уулдарынын кыргыз кошуундары жоого чечкиндүү каршылык көрсөткөнүнө карабастан
мыкты куралданган орус падышасынын аскерлерин токтото алган жок. Ошондуктан акыры кыйыл аскеринен ажырап чакан кошунду коштогон Полот хан алай тарапка чегинип кетти. Россиянын согуш министри Милютин менен Түркістандын генерал-губернатору фон Кауфман Кокон хандыгын жоюуну жана аны Россияга кошууну туура көрүшкөн. Жаңы областын губернаторлугуна Кокон хандыгын жоюу боюнча жортуулдарга жетекчилик кылган генерал-майор Скобелев дайындалды. 1876 жылы Түркістандын генерал-губернатору, аскерлердин кол башчысы фон Кауфман алайга аскер илими экспедиция уюштуруу, Пулат хандын ал тарапка чегинген жардамчыларын талкалоо жана аймакты тынчытуу тууралуу генерал Скобелевке буйрук берген. Генерал Скобелевдин жазалоочу аскерлеринин жортуулдарынын натыйжасында көтөрүлүш айоосуз басылды. Көтөрүлүшчүлөрдүн жол башчысы Полот хан кээ бир бектердин чыккынчылыгынан улам колго түшүп, 1876 жылы март айында Маргалаңда дарга асылды. Эми орустун аскер күчтөрү алайды каратмай болду. Алигиче Россиянын бийлигине баш бербеген Курманжан датка балдары менен тоо таянып көчүп кетти. Ата бабадан калган ыйык жерди коргоо Даткайымдын милдети болсо дагы, Курманжан орус аскерлери өтө күчтүү экенин, алайлыктар бөөдө чыгым болуп каларын эң жакшы түшүнгөн. Фергана өрөөнүнөн Алай өрөөнүнө өтө турган жалгыз жолдо тоолуктар тозотто турушту. Генерал Скобелев кол башчылык кылган орус аскерлерине Абдылдабектин кошундары катуу каршылык көрсөтүштү. Скобелевдин кошуунунда калайыкка жакшы таанымал кадимки Шабдан баатыр жигиттери менен кошо жүргөн. Bir 1876 жылдын 22 июлунда генерал Скобелев Абдылдабекке Шабдандын иниси Байбосундан мындай деген кат жиберди. Абдуллабек Датка, предлагаю вам добровольно явиться к нам со своими людьми. Вы уже могли убедиться Абдылдабек в Датка, невозможности өз ыктыярыңыз менен кишилериңизди ээрчитип келишиңизди сизге сунуш кылам. Сиз буга чейин жеңилбес орус аскерлерине каршы салгылашуу мүмкүн эмес экендигине ынансаңыз керек. Аларды тоолор дагы, жоолошкандар дагы токтото албайт. Бизге өзүңүз келсеңиз, анда биздин даңазалуу жол башчыбыз жарым падышанын чексиз айкөлдүгүнө ынанасыз жана мээримине бөлөнөсүз. Скобелев. Бул катка Абдылдабек төмөнкүдөй жооп берди. Кудайдан жана анын пайгамбарынан үмүт кылып, жогорку даражалуу аскер акими генерал Скобелевке силер кыргыздарды, кыпчактарды, сарттарды караттыңар. Ар дайым берген убадаларыңыздарды аткарып келдиңер. Качан Коконду ээлеп алганыңарда бардыгы өзгөрдү. Орустар бул кыймылдын башында эр жүрөк Курманжан датка турганын түшүнүшкөн. Курманжан датка оңой жоо эмес экенин, анан калса анын датка наамы орустардын генерал-майор аскердик чинине тете мансап, мартаба экенин жакшы билишчү. Ошондуктан генерал Скобелев элчилик сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү үчүн Шабдан баатырды иниси Байбосун менен бирге жөнөткөн. Шабдан баатыр Даткайымга Скобелев кантип анжыянды жана Фергананын башка шаарларын басып алганын, аларга оор салык салынганын айтып берет. Ошондой эле ал, эгерде сиз өз талаптарыңызды койсоңуз, анда генерал Скобелев
аларды аткарууга жана сиз менен келишимге кол коюуга да даяр деп айткан болчу. Эми Даткайым жеңишке жетишүү эч мүмкүн эмес экендигин түшүнүп, уулун ойлонуп иш кылууга ынандырууга аракеттенди. Бирок тилекке каршы Абдылдабек жигиттерин жана бир тууган инилери Асанбек менен Мамытбекти дагы акыр аягына чейин баардыгына кайыл болуп чечкиндүү күрөшүүгө үндөдү. Генерал Скобелев көтөрүлүшчүлөрдү жазалоо үчүн жайында Алайга экинчи рет экспедиция уюштурду. Абдылдабек баш болгон кыргыздарды туткунга түшүрүү мүмкүн эмес экендигине көзү жеткен орус офицерлери Канышанын кыргыздарга таасири зор экендигин билишип, Курманжан Датка аркылуу аракеттенгенди чечишет. Майор Ионов Курманжан Даткага анын иниси Исмадияр бийдин айылында кезигип, генерал Скобелев менен жолугушууну сунуш кылган. Датка буга макул болуп, жанына кичи уулу Камчыбекти, небереси Мырзапаязды жана ишенген жакындарын алып, Чоңалайдагы Арча булак деген өтөктө жайгашкан Скобелевдин лагерине келет. Тажрыйбалуу генерал эч кандай жасакерленбей, көтөрө чалып, обу жок мактабай эле Курманжан Датканын балдары менен анын жигиттеринин эр жүрөктүүлүгүнө жана тайманбас өткүрлүгүнө таң калганын ачык айтты. Ошого карабастан Курманжан Датканы бир гана маселе, элинин эртеңки тагдыры анын жүрөгүнө үйүп тынчын алды. Кыйчалышкан кыйын жана оор ошол сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында эки тарап тынчтык келишимине кол коюшту. Балдарыңызга кат жибериңиз. Бардык жигиттери менен өз айылдарына кайтып келе беришсин. Мындан ары тынч турмуш башталат, деди Скобелев. Генерал Курманжан Даткага бөтөнчө урмат көрсөтүп, өргөнүн босогосунан ары өзү узатып чыгып, канчалаган эр жүрөк уулдардын ардактуу энеси, мени дагы өз уулум деп эсептеңиз, деп айтты да дагы бир рет таазим этти. Келишимге кол койгондон кийин Курманжан Датка уулу Абдылдабекке кат жазып жөнөттү. Биз ардактаган сүйүктүү уулубузга, Алайдын мураскер башкаруучусуна жана элине берилген Абдылдабекке. Абдылдабек, буга чейинки кан төгүүлөр жетишет. Жумурткадан кыр издебе, Алайда тынчтык орногону оң. Адамдарды энелерине Абдылдабек энесинин өтүнүчүнөн баш тартты. Жеңилип калганына катуу кайгырып, ал ошол эле жылы Меккеге зияратка жөнөп, бирок жолдо көз жумат. Даткайымдын калган балдары кайтып келип, ал мезгилдеги маанилүү мансаптарды ээлешет. Алсак, Баатырбеги Булакбашы болуштугунун болушу, Асанбеги Ноокаттын, Мамытбеги Гүлчөнүн, Карабеги Акбуура болуштугунун болушу болгон. Курманжан Датка энебиздин көнөрбөз издер анын үй бүлөсүнөн башталган. Өзүнүн уул кыздарын намыскөйлүккө, адамгерчиликке, гумандуулукка, мекенчилдикке, баатырлыкка тарбиялаган. Себеби ал үй бүлөсүндө Алымбай экөө өзүнүн балдарын кыргыз элин сүйгөнгө, алар байлыкка умтулуу эмес, ушул элинин көйгөйүн көтөрүп, элинин кызыкчылыгын биринчи орунга коюп, өзүнүн башын керек болсо ошол өзүнүн эли үчүн сайып койгондукка үйрөткөн. Алай жортуулу жөнүндө кийинчерээк Түркстандын генерал губернатору фон Кауфман мындай деп жазганы бар. Эч качан орустар Орто Азиядагыдай узакка созулган өжөрлөнгөн күрөштү, туруктуулукту башынан өткөргөн эмес. Жергиликтүү хандыктардын деспоттор менен күрөшкөнгө караганда калк менен кармашуу кыйын. Ошентип түштүк Кыргызстандын Орусияга биротоло каратылышы менен тынчтык орноду. Эми Курманжан Датканын негизги милдети өзүнүн элинин аманчылыгын сактоо менен тынч жашоону улантуу болчу.
Курманжан Датканы жалпы кыргыз мыктылар эле эмес, орус генералдары менен россиялык чиновниктери жапырт сыйлашар эле. Жердештери анын ысмын ыйык тутуп, элдин энеси деп гана аташчу. Аны Россияда жана башка коңшу өлкөлөрдө Алай ханышасы катары жакшы билишчү. Орус падышачылыгы Курманжан Даткага пенсия, баалуу сыйлыктарды берип турган. Башкы штабтын башчысы ушул жылдын 2-апрелиндеги 168 билдирүүсү менен генерал-губернаторго чөлкөмдүн башкы аскер акиминин букаралык сунушу боюнча өкүмдар император 1-апрелде Ош уездинин кара кыргызы Курманжан Даткага финансы министринин макулдугуна ылайык мамлекеттик казынадан 300 рубль өмүр бою пенсия берип турууга макул болгонун кабарлады. Генерал-губернатордун канцеляриясы сиздин улуу урматыңызга муну сыймыктануу менен кабарлайт. Орусияга караган жаңы жерлерди изилдөө үчүн көптөгөн чет өлкөлүк саякатчылар Алайга келишип, Курманжан Даткага жолугуп турушкан. 1885 жылы Гүлчөгө англиялык тыңчылар Молдо Мажит менен Сер Артур Кожо Ахмет хан келип, Алайды Англияга каратуу жөнүндө Курманжан Датка менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшөт. Курманжан Датка улуу жибек жолунун кербендери аркылуу эл аралык окуялардан кабары бар эле. Англиянын Индияны басып алганын, ооган аркылуу Орто Азияга жортуул уюштурууну көздөп жатканын да билчү. Бирок ал Орусия империясы менен бирге жашоо кыргыз элинин келечегине жакшы болору жөнүндө небак эле жыйынтык чыгарып койгон болчу. Ошондуктан Англиянын тыңчыларына сылык гана макул эместигин билдирген. Курманжан Датканын мамлекеттик саясий дипломатиялык ишмердигин Орусия бийликтери жогору баалаган. Ал өлкөнүн бүтүндүгүн, көп улуттуу элдердин тынчтыгын камсыз кылган эмгек үчүн Түркстан бийлиги 1893 жылы 25 сентябрда Датканы Андреев тасмасына тагылган алтын медаль менен сыйлоого сунуштап, императорго кат жолдогон. Ошол мезгилде орус администрациясы менен жакшы мамилесине карабай, колониалдык саясат Курманжан Датканы да кызымга алып, эманын кийинки уулдарына коркунуч алып келди. Чек ара тилкесинде бажылык көзөмөлчү кенже офицер менен 3 кароол жоголду. Аларды издөөгө бардык күчтөр жумшалды. Тергөө көрсөткөндөй чек ара кароолдору сыягы кыргыз контрабандачылардын тобуна жолукканы өңдөнөт. Башка версия боюнча, кыргыз контрабандачылары кымбат баалуу буюмдарды ташыган. Алар кароолдон жашырынууга үлгүрбөй калышкан. Кербе менен келе жаткан Камчыбектин зайыбы Аселайым караолдорго каяш айтып чубалган узун чачынын учундагы чачы учтугуна байланган ачкычтарды өз ыктыяры менен берүү талабына эч макул болгон эмес. Кербендин ээлери караолдор менен ар дайым сүйлөшүп, сөз табышса болорун жакшы билишчү. Акыры күзөтчүлөрдүн орус башчысын аялдын ызычуусу менен каргышы тачатып жибериптир. Ал Аселайымдын чачын мыкчый кармап, ачкычы менен кошо кыя чаап кыркып алат. Көчмөндөр үчүн мындай шылдың өлүмгө тете иш эле. Мусулмандарда шарият боюнча бир гана учурда эгерде ак никелүү аял ала жипти аттап будамайласа гана чачы кыркылат. Тилекке каршы бул салтты орус аскерлери билчү эмес. Түрмөгө түшүүдөн жана соттолуудан кутулуу үчүн
кыргыздар күзөтчүлөрдү өлтүрүп, алардын сөөгүн өрттөп жиберишет. Бул иш боюнча контрабандачы кылмышкерлердин тобунун уюштуруучусу катары Курманжан Датканын уулу Камчыбек менен жеткинчек небереси Мырзапаязды кылмышты жаап жашырган деген айып тагылып, камакка алышкан. 1985-жылы падышалык бийликтер Курманжан Датканын кенже баласы Камчыбекти өлүм жазасына тартылар күнү Курманжан Даткадагы Ош шаарындагы Салахиддин Эшендин үйүндө намаз окуп Кудайга сыйынганы белгилүү. Сот Камчыбекти жана анын жигити Ак Балванды өлүм жазасына тартууга, ал эми Мамытбекти, Мырзапаязды, 13 жаштагы өспүрүм бала Арстанбекти Сибирге каторгалык иштерде кыйнап иштетүү үчүн сүргүнгө айдоого өкүм чыгарды. Падышалык бийликке кайрылуу дагы, Курманжан Датканын сиңирген эмгектерин соттун эсине салуу дагы, колунда бийлиги, байлыгы бар дос тамырлардын кийлигишүүсү дагы иштин оң чечилишине эч таасир эте алган жок. Албетте, энесинин келиши Камчыбектин кайратын арттырып, күчүнө күч кошту. Элдик уламыш боюнча энеси элдин көзүнчө уулуна чыйрал уулум, кайраттуу бол, өлүмгө тик кара. Сен Алымбек Датканын уулусуң. Өлүм алдында калтырады деп эч ким айтпагандай болсун. Аңгыча анын мойнуна илинген дарганын арканы чорт үзүлүп кетти. Ошол замат Курманжан Датка өлүм жазасын башкарган прокурор Павел Шуйковскийге кайрылды. Эки рет дарга асышпайт. Жаза да жалгыз, өлүм да бир жолу келет. Баланы бошоткула деп үнүн чыгарды. Бирок ал алай ханышасын айтканына көңүл бурган жок. Ал дагы кимдир бирөөнүн буйругун аткарып жаткан. Курманжан Датка кааласа уулунун тагдырын өзгөртө алмак. Өз кишилерине белги берип койсо эле, баары башкача болмок. Бирок антпеди. Чогулган элдин нааразылык билдирген күбүр шыбырына карабастан, жан алгычтар шашыла арканды улаштырып, Камчыбекти кайрадан даргага асышты. Ошол эле уламыш боюнча Курманжан сабырдуулук менен буйрук сыңары улутуна кайрылды. Эч ким нервин чыгарып ыйлабагыла. Мадыга алып барып, аза күтүп, зыйнатын кылып көмөбүз. Курманжан жол бошоткон элди аралап өтүп, мырза губернаторду карап да койбой, жандап жүргөн туугандарынын коштоосунда кылчайбастан бет алды жүрүп кетти. Чечилип кетти арканыңа, жалпы эл жаныңа талашты. Буйрукка берген өз өкүрлөр кулунум кайрадан жыландай болуп жармашты. Аткарыпка Кудайга буйругун элимдин эсендигине тандадым. Баласын көз ирмемде эле жоготкон Курманжан Датка ботодой бостоп кан жутуп жатты. Эч качан эч ким аны мындай абалда көргөн эмес. Камчыбектин өлүм жазасына тартылышы, уулунун, небересинин жана туугандарынын сүргүнгө айдалышы, жана дагы Баатырбектин көз жумушу Курманжан Датканы сындыра алган жок. Курманжан орду толгус оор жоготууга кабылып, кайгыга батканына карабастан биротоло чөгүп калган жок. 2002 жылы ошол Улуу Британиянын королевасы Елизаветанын чакыруусу боюнча мен Букингем сарайына жолугууга баргам. Ошондо эң башкысы ага жакканы ошол Курманжан Датка өзүнүн баласын курмандыкка чалып, өзүнүн элин аман сактап калгандыгы. Ушундай фабуланы ал айтты да, биздин Европа адабиятында дагы мындай нерсе чанда кезигет. Курманжан Датканын сабагы ошол Англиянын королевасына чейин жетип аткандыгы биз үчүн өтө бир чоң тарыхый мындай бир көрүнүш катары эсептелет да. Сибирге сүргүнгө айдалган Мамытбек Алымбеков менен Арстанбек Камчыбеков 1897 жылы январда Иркутск губерниясындагы Нижеудинск уездинин Түмен волосуна караштуу Тумина кыштагында жашашкан.
Камчыбек камалгандан баштап ал өлүм жазасына тартылганга чейин Курманжан Датка кол кушуруп тим жаткан эмес. Курманжан Датканын таасирдүү коргоочулары анын сүргүндөгү балдарын сүргүндөн куткаруу үчүн тажабай аракеттенишкен. Эски байланыштардын пайдасы тийди. Ишенимдүү досу ошол мезгилде генерал мартабасына жеткен Ионов бийликтин бардык баскычтарына кат жазган жана жеке өзү кайрылган эле. Ошентип турмуш өз нугу менен жүрүп жатты. Көптөгөн кыйынчылыктардан кийин Россиялык катаал жана татаал сот элеттиктердин даремети күчтүү улугу Курманжан Датканы көздөй көңүл бурду. 1897 жылы 27 мартта Россиялык император Мамытбек Алымбеков менен Арстанбек Камчыбековго, ал эми ошол эле жылы 4-июлда Мырзапаяз Жаркынбаевга Түркстан крайына жашоо үчүн кайтып келүүгө уруксат берилди. 1897 жылы соттолгондор Иркутскидеги сүргүндөн кайтарылды. Ооруга чалдыгып жаны кыйналган Курманжан Датка бул кабарды угар замат анын денесинде таң калыштуу өзгөрүү болуп өтүп, тез айыгып кетти. Когда сыновья Курманжан Датки, в том числе и Мырзапаяз, это ее внук, были сосланы в Сибирь, через некоторое время их помиловали, и они оттуда своим ходом добирались в Кыргызстан. То, естественно, их встречали и дарили по нашему обычаю коней. И что вы думаете в результате? Они пригнали с собой целый табун коней. А Курманжан Датка удивилась и говорит: дети мои, а что это у вас такой огромный табун коней? Мама, нам дарили, когда мы ехали. И она сказала мудрые слова: дети, вы что, торговцы? Вам бы хватило по одной лошади, чтобы доехать до дома. Вот этот штрих, он ярко высвечивает, какими должны быть настоящие правители. Курманжан Датка 90 жашка толду. Анын кыргыз-орус мамилелерин чыңдоодогу эмгеги өтө зор болгондуктан Түркстандын администрациясы император Николай II кайрылып, кадыр-барктуу бул Даткайымга өзгөчө урмат сый көрсөтүүнү өтүнүштү. Генерал-губернатор Корольков орус императоруна жөнөткөн билдирүүсүндө Курманжан Датканын кылган ак кызматына токтолуп, 3 жыл мурда Анжиян көтөрүлүшүнүн учурунда Курманжан Датканын кийлигишүүсү менен гана Фергана өрөөнүндө жана алайда баш аламандыкка жол берилбегендиги баса белгиленген. Ошондуктан орус императору Курманжан Даткага атайын кымбат баалуу белек тартуу кылууну чечет. 1901 жылы 1 декабрда император Николай II Курманжан Датканы империянын мамлекеттик герби тартылган каукар чөгөрүлгөн чынжырлуу төөнөгүчтүү алтын саат менен сыйлоо жөнүндө жарлыкка кол коет. 1902 жылы 15 февралда Ош шаарына жакын Мады кыштагында аталган сыйлыкты Курманжан Даткага Ош уездинин начальниги атайын даярдалган салтанаттуу аземде тапшырат. Курманжан Датка эненин кыргыз элинин тарыхый мамлекеттик инсаны, кыракыз саясатчы, кылдат дипломат деп ролу абдан чоң экенин мен 1982 жылы Эстония өлкөсүндө ошол Выру деген шаарында жашап атып, Финляндия телевидениеси ар бир жуманын 5-күндөрү көрсөтчү. Ошондо алай ханышасы деп биринчи Финляндиянын президенти Маннергейм менен жолуккан ошол сүрөттөрүн көрсөткөндө, ошол Маннергейм китептерин жазганын көрүп алып мен таң калганмын да. 1906 жылы алайдагы Гүлчөгө жакын жайгашкан Курманжандын турагына Россиянын генштабынын полковниги барон Карл Густав Эмиль Маннергейм барган. Ал кийин Финляндиялык армиянын башкы кол башчысы жана 1944-45 жылдары Финляндиянын биринчи президенти, улуттук баатыры катары атагы чыгып, дүйнөгө таанылган. Курманжан Датка менен Маннергейм
1906 13 августта жолугушат. 1909 өзүнүн сапары жөнүндө алдын ала жол баянын жарыялайт. После снятия нескольких фотографий в юрте, я попросил 96-летнюю пожилую даму Өргөдө бир нече жолу фотосүрөткө тарткан соң, мен 96 жаштагы улгайган айымдан ат үстүндө сүрөткө түшүүнү, түбөлүк эстелик калтырууну өтүндүм. Ханыша небересинин илберинки жардамына таянып, өмүр бою ат үстүндө жүргөндөй ага ишенимдүү, жеңил минди. Алай ханышасы 19-кылымдын жандуу тарыхы болчу. Ошондуктан аны менен жолугушуу окумуштуу үчүн өтө кызыктуу болгону табигый көрүнүш эле. Бир 1907 жылдын башындагы кычыраган кыш мезгилинде Курманжан датка катуу ооруп жаткан эле. Датканын ооруп жаткандыгы тууралуу айың кеп, жалпы Алайга, Ош уездине, бүткүл Ферганага тараган эле. Bir 1907 жылы 1 февралда Ош шаарынан 13 чакырым аралыктагы Мады айылында 96 жаштагы Курманжан датка Алай ханышасы көз жумат. Маркумду боз үйдөн чыгарып, жерге жаткырбастан кымкап жаап тактага жаткырышты. Жанына өкүмдар императордун тартуулары, ошондой эле 8 генерал-губернатордун белектери коюлду. Имам ошол жерде кыскача Куран окуду. Андан соң маркум салынган табытты арабага салышты. Аза күткөн эл Ош шаарын көздөй жайбаракат жылып жүрдү. Мындагы сары мазар башкы көрүстөнүндө датка айым үчүн анын өлүм жазасына тартылган уулу Камчыбектин мүрзөсүнүн жанына көр казылган болчу. Курманжан датканын өтөлгөлүү өмүрү дастандарда даңазаланган кыргыз айымдары сыяктуу эле улам кийинки урпактарга өрнөк болоору анык. Аял жакшы, эр жакшы, обозгер жакшы, хан жакшы дегендей, кыргыз мамлекетин түптөөдө карабашын канжыгага байлап коюшкан Алымбек менен Курманжан даткалардын өмүрү жана жасаган иштери муундан муунга көнөрбөс үлгү. Жеке өзү үчүн эмес, ак калпактуу кыргыз эли деп каруусун казык кылып, өмүрүн тоокелге салып жүрүп өткөн Курманжан датка апабыз Алай ханышасынын инсандык насили, даанышмандыгы, жүргүзгөн иштери кылымдар бою бизге үлгү болуп кала берет.